Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Сиздер менен Кызыл Кыя ТВ каналы. Бүгүн каердебиз? Кызыл Кыяда. Насип болсо, сонун участка бар. 6 сотик пустой участкабызды азыр да сиздерге обзорун чыгарып беребиз. Каердебиз? Биз Кызыл Кыя шаары, Восток 2-1 кичи районунда, 7 кварталдабыз. Кай жак менен келет дегендерге, мына жол, жаңы түшкөн жол, БАМга чыгып кеткен жол. Мынаны көрүңүздөр. Азыр да бул жактан маршрутка дагы каттайт. Через БАМ Кызыл Кыяга барсаңыздар дагы болот, же болбосо мына жол менен эле түз түшүп туруп эле, сол жактан поворот кылып, темир жол менен өтүп барсаңыздар, Кызыл Кыянын базары, эски убойный цехтин үстү жагы менен түшүп барган жол. Дөңдүн үстүндө. Буюрса, мына жол тараптан келгенде сол жактан экинчи поворот. Кааласаңыз, мына жол менен кирсеңиздер болот, кааласаңыз, наркы жол менен. Ортолукта эки тарапы жол болгон сонун участкабыз сатыкка чыкты. Алып көргөзүп беребиз. Эми биз менен чогуу болуңуздар, кеттик. Мына жолдон киргенде эле бир бешинчи, алтынчы участкалардан. Акелер, укелер, биз келдик. Азыркы сиздерге көргөзүп берген поворотубуздан эле түз басып келсеңиздер, примерно бир экинчи же үчүнчү участок бекен, ушундай да. Ана чоң чоң столбалар көрүнүп турат да. Мына столбалардан келип эле сууга жакын жерде суу тартып кирип алсаңыздар болот. Мына кошуналар дагы уже алып кириптир сууду, свет дагы бар. Сонун жеринден сиздерге 20ге 30 вариантта тептегиз участкабыз сатыкка чыкты. Мына караңыздар, мына караңыздар. Эми мына үйлөр БАМ, БАМдын арка жагы эле, сайдын өйдөсү. Сонун, природа дагы зор, вообще мощный жерден сиздер үчүн 2 миллион сомго участка сатыкка чыкты. Кызыккандар, көрүп турабыз. Мынаны караңыздар. Түнү бул жак өтө бир Кызыл Кыя, весь Кызыл Кыя көрүнөт. Өтө бир зор жер болуп калат. Эми бул жакта эң сонун жерлерин айтып берейин. Алды жактан дагы жолуңуз болот. 20ге 30 вариантта жер болсо, арка жактан дагы жол бар, эки тарапта жолу бар, кеңирчилик. Буюрса, келип көрүп, насип кылса, аласыздар. Адрести дагы бир жолу тактап кетебиз. Адрес: Кызыл Кыя шаары, Восток 2-1 кичи району, 7 квартал. Мына ушул тосулган, сетка менен тосулган, мына балка менен тосулган жерибиз кандай болсо, мынаны көрүп атасыздар, а мына жер дагы ушундай эле 20ге 30 вариантыда. Өтө сонун жерде участка сатыкка чыкты. Кызыккандар болсо, шашылыңыздар. Жакшы адамдарга насип кылсын. Келип көрүп, насип кылса, аласыздар. Маршрутка каттайт буюрса, жолдун боюга жакын. А таксиге барам дегендер болсо, таксиге мына БАМ жака чыксаңыздар, бул такси каттайт базарга, бар жокко келе бересиздер. Акелер, насип кылсын жакшы адамдарга.